15 миллион сом акчаны бөлүп долбоорду бар. Андан ары өзгө жерге быйыл мына электрондук билеттер көтөрүп, Кудай берсе, сиздерге өзүнчө беребиз. Ошо менен тартынбай коомдук мамлекеттик телевизия кызматында жүрсөңөр болот эле. Урматтуу жаргалган иш, эгениңизди жакшы билем, бөлгөнүңүздү да жакшы билем. Бирок биз издеп келгенде аларга жетпейт. Кээ бир фактылар да бар. Кайра жетпейт. Кайра жетпейт. Бүгүн Ош шаарынын 2019 жылдагы бюджетинин долбоору коомдук талкууга коюлду. Бюджет өткөн жылга салыштырмалуу 20% көп, тактап айтканда 1 миллиард 127 миллион сом деп белгиленген. Негизги багыт болгон жол курулуш башкармалыгына былтыркы жылы 20 миллион сом терең акча каражаты бөлүнсө, быйыл мына 80 миллион сом акча каражаты бөлүнүп жатат. Ал эми капиталдык сандар бөлүнө, былтыркы жылда эле ошол 20 миллион сом терең болсо, быйыл 120 миллион сом акча каражаты бөлүнүп жатат. Ош шаарынын мэри Талабек Насылбековдун сунушу боюнча өзүнүн программасында көрсөтүлгөн, демек бул акча каражаттары биздин шаарыбыздын өсүп-өнүшүнө, шаарыбыздын жарандарына жакшы мындай шарттар түзүнгө чоң мүмкүнчүлүк бар деген ишенимде айта элекпиз. Шаардык бюджеттин 41% социалдык тармакка, 33% турак жай жана коммуналдык чарбага, 15% мамлекеттик кызматтардагы көйгөйлөрдү чечүүгө жумшала турганы божомолдонгон. Анын долбоорун шаардык кеңештин тармактык комитеттери да карап чыккан. Негизи бардык тармактарда жакшы, но бирок ошол эле мезгилде иш бар жерде кемчилик болбой койбойт. Кемчиликтердин үстүнөн чыккан учурлар да болгон. Биз текшерип атайын туруктуу депутаттык комиссиялар иш алып барып, тиешелүү ошо жетекчилерге сунуштарды бергенбиз, жылыштар бар, Кудай берсе. Коомдук талкуунун жүрүшүндө катышуучулар салык төлөп жатканын, бирок социалдык көйгөйлөр чечилбей жатканын айтып даттанышты. Алар коомдук транспорт, коомдук ажатканалар, таза суу көйгөйү боюнча сунуштарды берип, каражаттын туура бөлүнүшүн талап кылды. Көчөгө чыгып машинага троллейбус менен автобусга кол көтөрсөк, бизди албай кетип калат. Эмне үчүн эл аркасынан барып сурасак, силер төлөбөйсүңөр дейм. Аны изилдеп көрсөк, карылар үчүн канчалык акча каратып атасыңар, ошол каралган акча водительдерге кошулбайт эле. Ошон үчүн водительдер бизге айтты. Бизге ал акчалар каралбайт. Анар шаар саясатынын аттаган анар биринчи үйүнүн аркасына келип, 130 маршруту бар эле каттама. Өзү күч көз салып, алып кетип калды өзүн жапалак айылына. Апаралы таштанып ишкен сот күтүп алмайды менен соттун жүрөгүн сизге жетелейди. Шаар жетекчилиги социалдык тармакта талкууланып жаткан жаш балдарга сүт азыктары берилбейт деген маалыматты четке кагышты. Сүткө бериле турган каражатты натыйжалуу пайдалануу боюнча жаңы механизм иштелип чыга турганын билдирди. 68 жылы ачылган. 68 жылдан бери мына 50 жыл ашык убакыт өттү, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эми ошол ишканада эч кандай бир модернизация, азыркы биз 21-нчи кылымда жашап атпайбызбы? Оборудованиялар өзгөрүп, башка нерселер болбоптур. Бул биринчи маселе. Анан алардын бүгүнкү кылып аткан иштери баягы кипичение деп коебуз, баягы ата бабаларыбыз мештерге коюп эле сүттү кайнатып ошол боюнча берип атышат. Былтыр күчүнө кирген бюджеттик кодекс боюнча жергиликтүү казына атайын программа менен бекитилет. Бул программа Кыргызстан боюнча 8 шаарда иштелип чыккан. Ош шаары бюджеттик жаңы долбоорго өтө албай жаткандыктан түшүнбөстүктөр пайда болуп, мыйзам талабы аткарылбай жатканын айтат. Коомдук угууда жакшы талкуулар болгон жок. Эмнеге дегенде биздин өзүбүздүн жарандар пассивдүүлүк кылып коёт деп айтсак болот. Бирок жанагы коомдук угуулар демедейде ар жылы 12 чейин 12 жарымга чейин болуш керек эле. Быйыл коомдук угуу 11 жарымда эле болуп калды. Өзү талкуу 1 саат өттү жылдагыдай эле, бирок суроо талап азыраак болуп калды деп ойлоп атам. Коомдук талкууда ондун гана тегерегинде сунуштар айтылды. Ал өткөн жылга салыштырмалуу аз. Сунуштар алымча кошумча болуп, шаардык кеңештин сессиясында талкууланат. Азырынча шаардык кеңештин жыйыны качан өтө турганы белгисиз. Ажибай Пайздин уулу, Алишер Нышанов, Т-Медиа.